Кандай, студенттер, жакшысыңарбы, саламатсыңарбы? Мен Папиев Маматай деген агай, силерге физикадан сабак берем. Физика, механика, молекулялык физика, электродинамика, оптика деген бөлүмдөрдөн турат. Механикадан баштайбыз. Тело нун механикалык кыймылдардан баштайбыз. Механикалык кыймылдар. Физиканын механика бөлүмүндө тело лордун механикалык кыймылдары каралат. Баарынан мурда тело нун механикалык кыймыл деп эмнени айтабыз, ошол суроого жооп берели. Көз алдыбызга мындай кырдаалды келтирели. Те алыстан бир автомашина көзгө көрүндү. Ошого жалт карап эле анын тынч турганын же кыймылдап бараткандыгын биле алар белек? Жок, биле албайбыз. Ал үчүн эмне кылабыз? Ал үчүн ошол автомашинаны жанындагы бир столба га карата карайбыз. Эгерде машина ошол столба га салыштырмалуу башы алыстаса, жага жакындаса, автомобилдин абалы өзгөрсө, анда кыймылдады деп айтабыз. Демек, тело кыймылдаган болсо, убакыттын өтүшү менен анын абалы башка тело го салыштырмалуу өзгөрүлөт. Ушул өзгөрүүнү механикалык кыймыл деп атайт. Демек, тело механикалык кыймылы деп берилген тело нун башка бир тело го салыштырмалуу абалынын убакыттан өтүшү менен өзгөрүшүн механикалык кыймыл дейбиз. Тело дайыма кайсы бир сызык боюнча кыймылдайт. Тело кыймылдаганда артында калтырган түз сызыкты, үзгүлтүксүз сызыкты траектория деп атайт. Эгерде траектория түз сызык болсо, түз сызыктуу кыймыл, ири сызык болсо, ири сызыктуу кыймыл, айлана боюнча кыймыл, айлана болсо, айлана боюнча кыймыл деп айтылат. Биз ушулардын ичинен ушул кыймылдарды азыр мындан ары талдап көрсөтөбүз. Механикалык кыймылды айттык биз. Тело нун абалы башка тело го салыштырмалуу убакыттын өтүшү менен өзгөрүлсө, ошону биз кыймылдады деп айтабыз. Демек, кыймылды изилдеп үйрөнүү дегендик тело нун абалынын башка тело го салыштырмалуу кандайча өзгөрөрүн билишибиз керек. Мисалы, милиция кызматкери машинада айдоочусунун жанында отуруп, башка автомобилдеги бир кылмышкерди кубалап баратсын. Ал рация боюнча же өзүнүн кол телефону менен WhatsApp менен ар минута сайын каерде баратканын айтып турат. Анда кезметте, демек, ар бир убакыт моментиндеги, ар бир минутадагы каерде барганын айтканча барса, милициянын кезмет бөлүмүндөгүлөр анын кыймылы жөнүндө толук маалымат алынат. Каерде баратат, кандай баратат деп. Демек, тело механикалык кыймылын берүү дегендик тело нун ар бир убакыт моментинде абалын берүү дегенге жатат. Демек, тело нун механикалык кыймылын бериш үчүн анын башка тело го салыштырмалуу ар бир убакыт моментинде абалын берүү керек. Ошону математикалык түрдө жазып көрсөтүү керек. Карагыла, математикада чектин, биз билебиз, математикада чектин абалы тиешелүү координаттар системасында координаттар аркылуу берилет. Чектин абалы берилип атат. А биз эмненин кыймылын карап атабыз? Автомобилдин, жөө кишинин, демек, тело нун кыймылын карап атабыз. Алар чекте эмес, алар чекте эмес. Суроо туулат. Эгерде ошо тело лор чект катарында кароого мүмкүн болгондо, математикада методду пайдалансак болот. Суроо туулат. Чект катарында караса болобу? Көрсө болот экен. Эгерде тело баардык чектерде бирге кыймылдаганда кыймылдаса, мисалы, жандык тегиздик боюнча бурсок ылдый түшүп келатса, анын баардык чектери бирдей кыймылдайт. Бул учурда ошонун кыймылын изилдеп биз тело нун кыймылдаганын изилдеген болобуз. Бул биринчиден. Экинчиден, тело нун өлчөмү кыймыл каралып жаткан аралыкка караганда абдан кичине болсун. 200-300 метрде турган баланы биз карап туралы. Анын өлчөмүн эсепке албай эле коюп, чет катарында караса болот. Демек, тело лордун ушундай абалдарда чекит катарында каралат. Чекит катарында кароого мүмкүн болгон тело лорду физикада материалдык чек деп атайт. Материалдык чек деп атайт. Биз айтканда, сүйлөгөндө тело, автомашина, жөө киши деп айта беребиз, бирок көңүлүбүздө сөзсүз материалдык чекит турат. Материалдык чекит турат. Материалдык чекит. Эми материал чекиттин кыймылы. Дайыма кайсы бир башка тело го салыштырмалуу изилденет. Ошол башка телонун механикалык кыймылы салыштырмалуу изилденүүчү телону физикада эсептөө телосу деп атайт. Мындай бир мисалды келтирели. Силер жайлоодон келаткансыңар. Жолдон бир жолоочу жолугуп, ойноп жүргөн балдарын сурап калды, көрдүңөрбү деп. Силер көргөн элеңер. Ошону кантип айтып бересиңер? Ойлонуп көргүлө. Баардан мурда тетигден нар жагындагы чоң дарак же тоң ташты айтабыз. Ошо таштын күн чыгыш тарабында мынчалык аралыкта дейбиз. Биз эмне кылдык? Координат эсеп телосун бердик, координат башталышын айттык. Күн чыгышта деп айтуу менен координат огун жүргүздүк, 200 метр аралыкта деш менен координатын бердик. Демек, координат системасын да бердик. Эми суроо турат: киши ошол балдарын ошол жерден барып сөз таба алабы? Ойлогон, сөз таба алабы ошол жерден? Жок, таба албашы мүмкүн. Балдар ойноп, башка жака жылып кетиши мүмкүн. Ошондуктан биз дагы мени кошо айтышыбыз керек. Айтышыбыз керек, кайсыл убакытта биз көргөнбүз. Демек, телонун абалы, ошол жана сизге айтылган абал кайсы убакыт моментинде болгондугун кошо айтышыбыз керек. Физикада эсептөө телосу, координат огу жана координаты берилгенде системаны, координат системасы, убакыт кошо берилген системаны физикада эсептөө системасы деп атайт. Физикада кыймыл дайыма кайсы бир эсептөө системасына салыштырмалуу кетет. Эсептөө системасы изилденет дагы. Демек, кыймылды изилдөөдө дайыма белгилүү координат системасын таап алабыз. Эми демек, биз телонун кыймылын дайыма кайсы эсептөө системасына салыштырмалуу изилдейбиз деп айттык. Эми мейли, телонун баштапкы орду, башкача айтканда, баштапкы абалы берилген болсун, т барабар 0 моментиндеги. Ушул баштапкы абалга салыштырмалуу анын кийинки кайсы бир б чектинин абалын аныктоо талап кылынсын. Мына бул абал берилген, кыймыл материалдык чекит мына мындай траектория боюнча кыймылдайт. Бизден сурап атат, т убакыт моментинде ал каерде болот? Т убакыт момент өткөн моментте ал б чектинде болот. Ушу б чектин абалын көрсөтүш үчүн биз эмне кылабыз? А чекти менен б чектин бириктирип, аны вектор катарында көрсөтөбүз. Демек, бул эмнени көрсөтөт? А чектине салыштырмалуу материалдык чекиттин канчалык аралык, кайсыл багытта канчалык аралыкка которулганын көрсөтөт. Физикада ушул векторду которулуш вектору деп атайт. Демек, телонун кыймылын изилдөөдө биз которулуш векторун пайдаланабыз. Эми демек, которулуш телонун баштапкы жана каалагандай убакыт моментиндеги абалдарын туташтыруучу вектор болуп саналат. Ал ошол телонун мурдагы ордунан берилген убакыт ичинде кайсыл багытта канчалык аралыкка которулгандыгын көрсөтөт. Эми берилген телонун траектору боюнча каалагандай убакыт ичинде басып өткөн жолун өтүлгөн жол деп айтат. Мисалы, тело мына м нулевой, н, м жолу боюнча өттү. Мына бул траекториянын узундугун, м нулевой, н, м бөлүгүнүн узундугун өтүлгөн жол деп атайт. Демек, жолдун узундугу мына ийи сырттын узундугу болуп саналат. Демек, дайыма жолдун узундугу ушундайча аныкталат, анын ары каралат. Демек, телонун басып өткөн жолунун узундугу траекториянын м нулевой, н, м ири сызыгынын узундугуна барабар болот. Салыштыруу максатында ошол телонун убакыт ичиндеги которулуш векторун экинчи сүрөттөгүдөй жүргүздүк. Эми салыштыралычы, которулуш вектору менен өтүлгөн жол бирдей болобу? Бирдей болбойт. Демек, өтүлгөн жолду вектор, өтүлгөн жол бул векторду чоңдук эмес азыр. Чоңдук, ошондуктан аны вектору жок S тамгасы менен белгилейт. Траектория боюнча кыймылдап, кайсы бир убакыт ичинде м нулевойдон м чекине чейин келсин. Бул сүрөттөн көрүнүп турган анын которулушу М жана М нулевой жана М чекиттерин туташтырган түз сызык болуп саналат. Бул учурда которулуш векторунун узундугу өтүлгөн жолго барабар болот, жолдун узундугуна барабар болот. Демек, түз сызыкты кыймылдаган кезде которулуштун чоңдугу модулу жолдун узундугуна барабар болот. Ал эми ири сызыктуу болгондо, жанагындай айткандай, демек, которулуштун чоңдугу жолдун узундугуна барабар болбойт. Баштапкы моментте эсептөө системасынын башталышында турган тело кандайдыр бир траектория кыймылдап, эсептөө башталгандан кайсы бир убакыт өткөн моментте анын А чекитинин башталышында А чекте турган тело траектория боюнча кыймылдап, Б чекитине келсин. Материалдык чекиттин абалы анын координаттары аркылуу берилет, координаттар аркылуу берилет. Демек, Б чекитинин абалын табуу талап кылынсын. А чекитинин абалы берилген: x нулевой, y нулевой, x нулевой нулевой. Демек, Б чекитинин абалын табышыбыз керек. Бул деген сөз, x жана y координаттарын эмнеге барабар болоорун аныкташыбыз керек. Эми карап, ал үчүн которулуш векторун x огуна проекциялайбыз. Анын проекциясы sx болот. Анан кийин аны y огуна проекциялайбыз, анын проекциясы y болот. Анын проекциясы мына бул sy болот. Эми карап көргүлө, sx эмнеге барабар болуп атат? Sx барабар болуп атат xтен x нулевойду кемитип койгонго. Y барабар эмнеге болуп атат? Y-тен y нулевой эмнеге барабар болуп атат? Y-тен sy-ти кемитип койгонго барабар болуп атат. Демек, телонун абалы ушунча берилет. Эгерде проекциялар, которулуш векторунун проекциялары белгилүү болсо, sx жана sy, тиги сүрөттөн көрүнүп тургандай, телонун т убакыт моментинде x жана y координаталарын аныктоого болот. Sx, y нулевой кошуу s, жана сүрөттөн көрдүк. Демек, телонун тандап алынган эсептөө системасынын салыштырмалуу баштапкы абалы жана с которулуш векторунун проекциялары белгилүү болсо, баштапкы абал дегенде баштапкы координаттары x нулевой жана y нулевой жана которулуш векторунун проекциялары sx жана sy белгилүү болсо, бул теңдемелер системасынан ар кандай убакыт моментиндеги телонун абалдарын, демек, координат x жана y координаттарын аныктоого болот. Демек, ар кандай моментиндеги материалдык чекиттин абалын аныктоого менен айтып коет. Демек, жана жогоруда айттык, биз берилген чекиттин ар бир убакыт моментиндеги абалын аныктоо жөнүндөгү маселе бул механиканын негизги маселеси. Демек, мына теңдемелер системасынан пайдаланып, биз кыймылдаган материал чекиттин ар бир убакыт моментиндеги абалын аныктоого болот деп атабыз. Демек, ушунун жардамы менен механиканын негизги маселесин чечүүгө болот. Жыйынтыктап айтканда, механиканын негизги маселеси ушундайча чечилет. Демек, жана өттүк биз механикалык кыймыл жөнүндө алгачкы маалыматтар. Бул биринчи глава, биринчи. Ошол темаларда, главаларды боюнча жалпы суроолорду берейин, келтирейин. Биринчи: материалдык чекит түшүнүгү кандай зарылдыкка байланыштуу киргизилди? Материалдык чекит деген эмне, кандай зарылдыкка байланыштуу киргизилди? Ойлонгулачы. Демек, биз телонун кыймылын математикалык түрдө жазышыбыз керек. Математикада болсо чекиттин абалы берилет, кыймыл, чекиттин кыймылын берүүгө болот. Демек, телону кыймыл изилдөө үчүн аны чекит катарында карайбыз, анан изилдейбиз. Чекит катарында кароого мүмкүн болгон телолорду материалдык чекит деп атайбыз. Биз мындан ары материалдык чекиттин ушундай баягы математикада жазып билдирүү үчүн материалдык чекит түшүнүгү киргизилди. Экинчи суроо: эсептөө системасы жөнүндө түшүнүк кандай зарылдыкка байланыштуу? Эсептөө системасы деп эмне айтабыз? Демек, эсептөө телонун кыймылын берүү үчүн, изилдөө үчүн тиешелүү эсептөө системасы тандап алынат. Кыймыл, демек, эсептөө телосунун башталыш эсептөө телосунда турган, координаты көрсөтүлгөн, убакыт кошо берилген системаны биз эсептөө системасы деп атайбыз. Эсеп системасынын түшүнүгүн механиканын негизги маселесин чечүүдө кандай тиешеси бар? Которулуш жөнүндө түшүнүк кандай зарылдыкка байланыштуу киргизилди? Эсептөө системасынын, демек, механиканын негизги маселеси дегенибиз берилген чекиттин абалын, ар бир убакыт моментинде абалын көрсөтүш керек. Ал үчүн координат системасы, эсептөө системасын берилиш керек. Демек, телонун кыймылы каралганда, сөзсүз түрдө изилденгенде кайсы эсептөө системасына салыштырмалуу изилденгендиги айтылат. Эсептөө системасы тандап алынат жана ошого салыштырмалуу каралат. Эми которулуш жөнүндө түшүнүк кандай зарылга байланыштуу киргизилди? Которулуш жөнүндө тело кайсы бир траектория боюнча кыймылдаган болсо, анын баштапкы А чекитинен Б чекитине барганда абалын аныктоо үчүн, демек, телонун абалын аныктоо үчүн которулуш векторун жүргүзөбүз. Анын баштапкы абалы менен кийинки абалын туташтырабыз. Ошол векторду которулуш деп айтабыз. Эми калган суроолорду дагы жогоруда берилген тексттерди окуганча ушуларга жооп бергиле, жооп бересиңер. Баягы тексттерде ар бир параграфты карап туруп, ошого тиешелүү суроолорду таап, ошого жооп издегиле, жооп карагыла. Анан иштегенде мындай карагыла. Өзгөчө мына материал чекит түшүнүгү кандай зарылга байланыштуу киргизилди? Материал чекит деген эмне дегенди тексттен окугула да, түшүнгүлө. Аны өзүңөрчө айтып көргүлө. Эгерде айтып, ошол текст боюнча айтып келатып, суроолорду, ар бир мына суроолорго, ар бир суроого жооп бергиле текст боюнча айтып келатып. Эгерде кайсы бир суроого жооп бере албай калсаңар, китептин текстин ошол жерин окуй коесуңар дагы, ага жооп берип, кийин текстти улантасыңар. Ушинтип мына ар бир суроого жооп бересиңер. Мен кийинки сабакта силерден ушу ар бир суроого силерден жооп күтөм, жооп талап кылам. Эми кийинки главаны карайбыз: түз сызыктуу бир калыпта кыймыл. Жана айттык, биз механиканын маселесин, негизги маселесин чечүү үчүн, башкача айтканда, берилген чекиттин ар бир убакыт моментинде абалын аныктоо үчүн кыймылдын эң жөнөкөй түрүнөн баштайбыз. Кыймылдын эң жөнөкөй түрү болуп түз сызыктуу бир калыптагы кыймыл эсептелет. Мейли, түз сызыктуу бир калыптагы кыймыл, анын ылдамдыгы, ылдамдыктын бирдиги. Мейли, тело биринчиден түз траектория боюнча кыймылдасын, түз траектория боюнча кыймылдасын. Экинчиден, ал ар убакыттын ар кандай барабар аралыктарында, мисалы, ар бир 2 секундта ичинде бирдей которулуштар жасасын. Мына бирдей которулушту, түз траектория боюнча кыймылдап баратса, тело ар бир убакыт, 2 секундта ичинде, ар бир дельта т убакыт ичинде бирдей которулуштар жасап атат. Ушундай кыймылдарды биз айтабыз түз сызыктуу бир калыптагы кыймылдар деп. Мисал катарында мындай мисалдарды келтирели: автомобилист, велосипедчен киши жана жөө киши параллель жолдор менен бир калыпта баратышсын, келип калышкан болсун, теңелишип калган болсун. Ушундан т убакыт өткөн моментте ар кандай, алар кандай абалдарда болушат? Башта, демек, баштапкы моментте бирдей абалда, бирдей теңелишип калды. Ушундан т убакыт өткөн моментте алар кандай абалдарда болушат эле? Бул суроого жооп берүү үчүн телолордун которулуштарын ой жүзүндө салыштырабыз. Демек, жанагы биз айттык, автомобилист, велосипедчен киши, жөө киши баардыгы түз сызыктуу бир калыпта баратышат. Ушулардын кыймылдары бирдей болобу? Жок, болбойт. Алардын бири экинчисинен озуп кетет. Мисалы, автомобилист бири биринен которулуштарын өзгөрүү тез озуп кетет. Демек, ал тез которулат беркилерге караганда. Демек, тело механикалык түз бир калыптагы кыймылдар которулушунун өзгөрүү тездиги боюнча айырмаланышат. Биринин которулушу тезирээк өзгөрөт, экинчиси тезирээк өзгөрөт. Демек, кыймылдар бири биринен, демек, кыймылдар, карагыла, мына жерден биз шарт менен, түз сызыктуу бир калыптагы кыймылдардын баардыгы бирдей болушпайт. Мындай кыймылдар бири биринен которулуштардын өзгөрүү тездиктери боюнча айырмаланышат. Кыймылдын мына ушул касиети мөөнөтөй турган түшүнүктү физикага киргизүү зарыл. Демек, кыймылдар айырмаланып атышат которулуштун өзгөрүү тездиги боюнча. Ушундай түшүнүктү физикага киргизишибиз керек. Жогору көтөрүп. Мындай түшүнүк физикага киргизилген. Ал түз тутуп бир калыптагы кыймыл ылдамдыгы деп аталган түшүнүк. Ал вектордук чоңдугу жана в тамгасы менен белгилейт. Ушул жерде суроо туулат: кандай чоңдукту түз тутуп бир калыптагы кыймылдын ылдамдыгы катарында алууга болот? Бул суроого жооп берүү үчүн жогоруда айтылган мисалга дагы кайрылып талдайбыз. Автомобилдин в ылдамдыгы велосипедтен жана жөө кишиникине караганда чоң болот. Экинчиден, бирдей эле убакыт ичиндеги автомобилисттин эс которуш векторунун чоңдугу велосипедчен кишинин жана жөө кишинин которуш векторунун чоңдугуна караганда чоң болот. Демек, эгерде берилген убакыт ичинде канчалык чоң берилген убакыт ичинде кайсыл тело чоң которулуш жасаган болсо, ошонун ылдамдыгы чоң болот. Мындайча айтканда, ылдамдык менен которулуш түз көз карандылыкта болот. Эми жогорудан мисалды башка аспектте талдайлы. Автомобилист салыштырмалуу чоң ылдамдыкка ээ болгондуктан, белгилүү чоңдуктагы которулушту ал велосипедчен кишиге жана жөө кишиге караганда аз убакыт ичинде аткарат. Велосипедчен кишинин ылдамдыгы жөө кишиникине караганда чоң болгондуктан, бирдей которулушту ал абдан аз убакыт ичинде аткарат. Бирдей которулушту ар түрдүү телолор ар түрдүү убакыт ичинде аткарып атат. Автомобилист аз убакыттын ичинде аткарып атат, жөө киши эң аз, автомобилист аз убакыт. Демек, ылдамдык чоң болот качан? Эгерде берилген которулушту аз убакыт ичинде өткөн болсо, аны ылдамдыгы чоң деп айтууга болот. Ошентип, ушул мисалдардын негизинде түз бир калыптагы кыймыл ылдамдыгын туюнткан мындай формуланы алабыз: в барабар с бөлүнгөн т. Мында в — түз тутуп бир калыптагы кыймылдаган телонун ылдамдыгы, с — ошол телонун т убакыт ичиндеги которулушу, т — анын ушундай которулушу үчүн кеткен убакыт аралыгы. Демек, ылдамдыкты эмне айтабыз? Ылдамдык — бул кыймылдын тездигин жана багытын мүнөздөгөн вектордук чоңдук. Түз тутуп бир калыптагы кыймылдын ылдамдыгы которулуш векторунун ошо которулуш аткарылган убакыт аралыгына болгон катышына барабар болот. Мындай кыймылда болгон телонун эс которулуш векторунун модулу анын эс өтүлгөн жолунун узундугуна барабар болот. Ошондуктан жогоруда вектордук формуланы мындай скаляр түрүндө жазууга болот. Мында в — берилген түз траектория боюнча бир калыпта кыймылдаган телонун ылдамдыгы, с — анын кайсы бир т убакыт аралыгында басып өткөн жолунун узундугу, т — ошол убакыт аралыгы. Демек, түз траектория боюнча бир калыпта кыймылдаган телонун ылдамдыгы анын кайсы бир т убакыт ичинде басып өткөн жолунун узундугунун ошол убакыт аралыгына болгон катышына барабар болот. Демек, ылдамдык улантабыз. Эгерде ушундай кыймылда болгон телонун в ылдамдыгы белгилүү болсо, анын каалагандай убакыт ичинде басып өткөн жолунун узундугун аныктоого болот. Баягы төртүнчү формуладан в барабар с бөлүнгөн т деп турбайбы? Ошондон сти тапсак, жол табабыз. Демек, жол барабар жолду мына формуланын негизинде жолдун узундугун. Мисалы, 60 километр саат ылдамдыгы менен кетип аткан тело бир саат ичинде канча километр басып өтөт? Демек, 60 километр. 2 сааттачы? 120 километр. Ошентип, мына формуланын негизинде биз берилген убакыт ичинде в ылдамдыгына болгон тело канчалык которулуш жасап аткара тургандыгын, канчалык жолду өтө тургандыгын таап алабыз. Мейли, тело түз сызык боюнча бир калыпта кыймылдап, 1 секунда ичинде 1 метр жолду басып өтсүн. Ушул маанилерди төртүнчү формулага коюп, ылдамдыкты аныктайбыз. 1 метр секунда деп болчу. Ушул 1 метр секундага барабар болгон ылдамдык ылдамдыктын бирдиги үчүн кабыл алынган. Башкача айтканда, ылдамдыктын бирдиги үчүн 1 секундтун ичинде 1 метр жолду басып өткөн түз бир калыптагы кыймылдын ылдамдыгы кабыл алынган. Ар кандай ылдамдыктар ушул бирдикке салыштырып бааланат. Мисалы, эгерде тело 1 секунд ичинде 5 метр жолду өтсө, анын 5 метр секунда, 3 секундда 9 метр жолду өтсө, ылдамдыгы 3 метр секунда болот. Дагы ушул сыяктуу. Демек, ылдамдыктын бирдиги болуп 1 метр секунд эсептелет. Ана демек, андан практика жүзүндө ылдамдыктын башка да системалары бар: километр секунда, километр саат. Мисалы, автомобилдин айтып атпайбызбы, 60 километр саатына жүрсө деп атабыз. Демек, ошол ылдамдыктын бирдиги. Демек, дайыма мынабул маселе чечкенде баардыгын, эгерде ылдамдык километр саат менен берилсе, аны метр секундга айландыруу талап кылынат. Түз бир калыптагы кыймыл деп кандай кыймылды айтабыз? Демек, Траекториясы түз сызык болсо жана ар бир барабар убакыт аралыгында бирдей которулуш жасаган болсо, ошол кыймылды бир калыпта, түз сызыктуу бир калыптагы кыймыл деп айтабыз. Түз сызыктуу бир калыптагы кыймылдын ылдамдыгы эмнени мүнөздөйт? Ал эмнеге барабар? Түз сызыктуу бир калыптагы кыймылдын ылдамдыгы телонун кыймылынын тездигин мүнөздөйт. Ал которулуш векторунун которулуу болуп өткөн убакытка болгон катышына барабар болот. Түз сызыктуу бир калыптагы кыймылдын ылдамдыгы түшүнүгүнүн киргизилишине кандай факттар түрткү берди? Анын аныктамасы турган формула кандайча талкуунун негизинде жазылды? Ал талкууну өз алдыңарча аткаргыла. Мисалы, эмне, кандай зарылдыктан улам ылдам түшүнүгү киргизилип калды? Карап көрсөк, ар түрдүү телолордун кыймыл тездиктери түрдүүчө болот. Мисалы, жана мисалда айткандай, автомобилисттин кыймылы, жөө кишинин кыймылы, велосипедчинин кыймылы түз бир калыпта болушун. Бирок алардын тездиктери түрдүүчө. Ошону мүнөздөш үчүн физикага кыймылдын ылдамдыгы деген түшүнүк киргизилген. Ушул суроолорго дагы жооп бересиңер. Эми карагыла, жана айткандай, окуу тестти окуп бүткөндөн кийин силер мына кыймыл немени суроолорго жооп бергиле. Эгерде, мисалы, экинчи суроого жооп бере албай калсаңар, китептин текшерүү текстин окуй коюп, билип калып, анан кийинки суроолорго жооп берип улантасыңар. Мен силерден кийинки сабакта ушул суроолор боюнча сурап, анан силердин билимиңерди баалаймын. Үчүн механиканын негизги маселесинин чечилиши. Ушул главанын башталышында айтылган ойго кайрылып, түз сызыктуу бир калыптагы кыймыл үчүн механиканын негизги маселесинин чечилишин кандай чече турганын карайлы. Негизги маселе эмнени айттык эле? Телонун ар бир убакыт моментиндеги абалын аныктоо жөнүндөгү маселе негизги маселе болуп саналат. Эми мейли, кандайдыр бир тело түз сызык боюнча в ылдамдык менен кыймылдасын. Биз анын кыймыл изилдейт деп убакытты караган мезгилибизде, башта эсептөөнүн башталышында ал тело координатасы ОА болгон, x нулевой барабар ОА болгон чектен өтүп бараткан болсун. Демек, телонун баштапкы абалы берилген болсун, баштапкы абалы берилген. Т барабар моментинде жогору көтөр. Ушундан кийинки байкоолор телонун белгилүү бир т убакыт өткөн моментте баштаганда т убакыт моментинде тегиздиктин в чектинин тушунан өтүп бараткан болот. Бул чектин координатасы бизге белгисиз, анан талап кылынат. Маселенин шарты боюнча тело т убакыт ичинде x, o, y системасынын а чектинен в чектине которулган. Бул которулуш туюнтуган которулуш векторунун о, x координата боюндагы проекциясын x деп белгилейли. Анда сүрөттөн көрүнүп тургандай, телонун координатасы x нулевой плюс x барабар болот. Сүрөттү ачыңыздар. Баштагы сүрөт. Мына x, мына башталыш координат башталышынан в чектин абалын көрсөтүшүбүз керек. В чектин координатасы x барабар а чекти, баштапкы чектин координатасы x нулевойго плюс sx которулуш векторунун проекциясына барабар. Суроолор. Түз бир калыптагы кыймыл үчүн механиканын негизги маселенин чечилишинин жолдорун талдагыла. Түз сызыктуу бир калыптагы кыймылдын теңдемесин жазгыла. Кыймыл теңдемеси деген түшүнүк экенин билдире түшүндүргүлө. Мына суроолорго китептин текстин окуп туруп, өзүңөрчө, ошо өзүңөрчө жооп берүүгө аракеттенесиң, өзүңөр жооп бересиң. Китептин текстинен окугула, ал жерде түшүнүктүү берилген, ар бир абзацты, ар бир негизги ойду талдап окугула, анан мына суроолорго жооп бергиле. Эмдиги сабакта мен силерден, кийинки сабактардын биринде силерден мына айтылган суроолор жана тапшырмалар, суроолор боюнча силерден сураймын. Анан тиешелүү бааңарды аласыңар. Саламатта болгула, силерге ийгилик болсун.